эми ал залкалардын доору өздөрү менен кетти деп айтышыбыз керек. Ар бир залкардын өзүнүн доору. Мисалы айталык, ошол эле Жумадыловго чейинки залкарлар бул Муратбек Рыскулов, же болбосо Сыдыкбек Жаманов, Насыр Кытаев сыяктуу. А эң алгачкы карлыгаштарыбыз бул болсо Ашалы Боталиев, Аманкул Куттубаевдер. Анан мисалы Бакен эжеге чейинки анын кумири албетте бул Анвар Куттубаева мисалы. Бирок ал доор дагы улам алмаша берет да. Азыркы мезгил болсо эми жаңы ушул мисалы Бакен эже сыяктуу, же болбосо ошол эле Муратбек Рыскулов сыяктуу, же Жумалов сыяктуу таланттардын жаңы бир өзүнчө генерациясы бар деп айтышыбыз керек. Эгер мындай конкреттүү түрдө айта турган болсом, мисалы Темирлан Смамбеков, же болбосо айталык, эми мен ушул муундагыларды айтып атам. Ошол эле учурда эгерде актрисалардын ичинен атай турган болсок, албетте Гүлайым Ганиметовабыз кантип биз бүгүн театрда элестетебиз. Же болбосо Назира Мамбетовабыз биз кантип театрда элестете алабыз. Анан мына эми тилекке каршы көздөр өтүп кетти. Эгерде Мукаммед Токтобаев тирүү болгондо, Дүйшөн Байтөбетов тирүү болгондо, Марат Алышбаев тирүү болгондо, албетте биз айтмакпыз, мына залкарлардын ордун баскан залкарлар деп. Ошол эле учурда бүгүн биз маселен Талип Боронбаевсыз бүгүнкү театрды дагы элестете албайбыз.